Мунарбек, кандай? Жакшыбы, балам? Жакшы, Кудайга шүгүр, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Мунарбек, уулум, мен сага айтып коеюн эми, мына өтө чоң бир мелдештин алдында. Сен эгерде ушуга чейин өзүң үчүн, жакындарың үчүн боксташып келсең, бүгүнкү сенин чыга турган боксуң, бүгүнкү мелдешиң кыргыз, бүт кыргыздын намысын кармайсың, уктуңбу? Бүтүндөй кыргыздын намысы азыр сенин колуңда турат. Намысты алдырбагын, уулум, макулбу? Сен эми бүгүнкү мелдешиң мамлекет үчүн болуп атат. Кыргыз мамлекети үчүн. Сен ушуну эстен чыгарба. Ушундай болбой кетип атканда тиштенип туруп, ачууңду келтирип туруп, кыргызча кылып туруп согушуң керек. Макулбу? Иншалла. Макулбу, уулум? Биз сага ишенебиз. Сен биздин баатырыбызсың. Сен биздин мамлекетибиздин, элибиздин, журтубуздун баатырысың. Макулбу? Рахмат. Ооба. Кыргыз, баардык кыргыздын, кыргызстандыктардын намысы сенин колуңда турат азыр. Намысты бербегин. Иншалла. Ооба, Кудай буюрса. Баарыбыз жанып атабыз, күйүп атабыз бул жакта сен үчүн. Макулбу, уулум? Давай. Рахмат, чоң. Биз сага ишенебиз биз. Дуа кылабыз, ишенебиз сага. Рахмат. Ийгилик болсун, а, уулум? Үмбет, давай, досум, ийгилик болсун. Ийгилик болсун. Генерал. Рахмат. Удачи. Давай, братан. Удачи. Все, вы пошли в бой. Все хорошо. Есть, удачи.